Апалар ойногон да, бешикте бала уктап атканда ойногон. Ооз комуз, комуз. Муну болсо төрт эле өлкө ойнойт: кыргыздар, япондор ойнойт, эгиз жазалышы дагы эгиз. Анан эме жок, Тибет менен индейцтер Америкадагы. Точно жазалганы так ушул да. Стандарт. Стандарт. Мен таң калып калганмын өзүм. Япондордуку да жиби менен момундай, мындайынан эметип ойношот. Эме, камыш, момундай эме, бамбукпу, момундай ийилген эме бар го. Бамбук. Бамбук мындай тең ортосунан кесип, анан жанагы мындай, алардыкы мындайраак да. Биздики түз жыгач болуп атпайбы, бирок алардыкы мындайраак. Бир аз овальныйраак экен да. Мага эме кылып, белек кылып берген, тиги консерваторияга, музейге тапшырып берген да. Ошондо таң калгам. Япондор, а япондор эмеде жашашкан экен, Сибирде бир кезде. Курильский остров. Жарымы деп айтты да өздөрүчү, бирок эми жарымынан көбү эле ошол жак бери эмеде жашашкан. Муну өздөрү айтат да, кыргыздар. Өздөрү айтып атат. Ооба. Ошо таң калгам. Южный Кореяда эле ошол да, кыргызда эмес да. Анан Калифорнияда фестивалда, ошо варгандык фестиваль өтөт. Калифорнияга бир эки үч жолу фестивалга бардым. Негизи Америкага көп бардым да, жети жолу бардым. Ошо үч жолу ошо Калифорнияда жүрдүм. Анан ошондо индейцтер келди да. Карга деген уруудан болот экен алар. Таң калдым да, бул карга деген кыргызда илгери уруу болгон да. Анан Бизде деле аттар бар да. Азиаттарбыз деп эле айтты алар. Анан мисалы, аларды ойлойбуз го, жанагы мексиканецтерге окшош, анан мындай башкача тартып кинодочу. А момундай отурган, точно эле, точно мындай силерди көргөндөй да, силер менен отургандай эгиз. Мен таң калып калгам да, булар башкача болуп турбайбы депчи. Анан ошону аялдары дагы, эркектери дагы бүт эме, кыргыздар менен отургандайсың да. Эми беттери, өңдөрү, жүрүш турушу, баскандары бүт ушундай. Анан момундай аспаптарды ойногондо таң калып калгам. Анан алар деле ошол эме, азиат. Деле ойносоң деле ушундай эле болуш керек э. Азиядан, биз азиаттарбыз деп эле айткан, биз азиаттарбыз, Анда көчмөндөрбүз деп эле. Кыргыздар дүйнө жерин, бүт дүйнө жүзүнө тараган деген бул чындык экен да анда. Бул Аляска аркылуу эле. Жок, эми дагы дагы далил болуп атпайбы. Ооба. Анан көп знактар окшош экен аларда. Боз үй жана алачыктардын ичинде эркектердин оокаттары биягында, аялдардыкы биягында, аялдардыкы биягында, эркектер кире бериштен. Анан эме да, боз үйдүкүндөй да. Жасалгасы ичидең. Мындай улуулары төрдө отурат сөзсүз. А орустарда, башка элдерде андай эмес, аралашып отура беришет. А тигилерде кадимкидей улуулары төргө отурат экен. Бизде кандай болсо ошондой да. Ооба. Жашоо турмуш. Анан эр токумдары жана окшош экен. Мындай неметкен узорлор эми окшош. Ооба. Кичине жарык болчу, отту кичине жарык болот. Күйөт эми, азыр салып атат. Боз үйлөр жөнүндө чыгарма берейин э. Бул тил го. Өзгөчө.